Бисмиллахи рахмани рахим, алхамдулилля, вассалату вассаламу аля расулилля, саллаллаху алейхи вассалам. Урматтуу бир тууган мусулмандар, ага энелер, Аллах Тааланын фазыл карамы менен муну ушул энебиз ким санай энебиз, ушул атабыз канча чоң атабыз. Мынакей, Кудай Таала кабыл кылсын ушул кылып жаткан ихсандарыны. Атайын биздин медреселерибизге, мынакей, жаш жаш карекелерибизге атайын өздөрү ким санай энебиз менен ушул канча чоң атабыз, аталардын атынан ушул Курандын баарысыны, мынакей, өздөрү белек болуп алып келип берди. Биринчиден, Кудай Таалам, мындайча айтканда, өтүп кеткен аталарыны, өтүп кеткен энелерин, канча туугандары болгон болсо, Аллах Субханаху ва Таала кабырын нурга толдурсун. Албетте, пендечилик кылып, билген абалда, билбеген абалда, жашыруун, ачык кылган бүт күнөөлөрүн Аллах Субханаху ва Таала кечирсин. Албетте, ошол, мынакей, аталарыбыздын кылган, энелерибиздин кылган, аталарына, мынакей, багыштап кылган вот ошондой бир, мындайча айтканда, ихсандарын Аллах Субханаху ва Таала кабыл кылып, кыямат күнү Аллах Субханаху ва Таала өздөрүнүн, мындайча айтканда, аталарына, өздөрүнө Аллах Субханаху ва Таала азаптардын баардыгынан көлөкө кылсын. Албетте, мынакей, иншалла, бир кыска бир дуа кылалы. Аллах Субханаху ва Таала өздөрүнүн баарыбызга ырайым кылсын. Бисмиллахи рахмани рахим, алхамдулилля, вассалату вассаламу аля расулилля, саллаллаху алейхи вассалам. Эй, беримдүү, ырайымдуу, берешен, барке Раббим Аллахым, ошол кылган, мындайча айтканда, энебиз менен атабыздын, аталарынын атына кылган ушул жакшылыктарын өзүң кабыл кылгын, күнөөлөрүн өзүң кечиргин. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам канчалаган жакшылыктар сураган болсо, ушул үй бүлөлөрдүн баардыгын биз дагы сурап кетебиз. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам канчалаган жамандыктардын баарысынан, эй Алла, пана сураган болсо, ошол үй бүлөлөргө дагы, эй Алла, сурап кетебиз, пана сурап кетебиз. Васаллиллахумма аля набийина Мухаммад ва аля алихи ва асхаби ажмаин би рахматика я Аллаху акбар. Кудай кабыл кылсын, машалла, Кудай кабыл кылсын. Неберелериңиз чоң алым болсун. Кудай кабыл кылсын. Бисмиллахи рахмани рахим, алхамдулилля, вассалату вассаламу аля расулилля, саллаллаху алейхи вассалам. Я Алла, ошол Акылбек акабыздын, я Алла, кылган ихсандарын дагы өзүң кабыл кылгын. Ошол Акылбек акабыз, я Алла, канчалаган жакшы тилек, максат негизинде кылган болсо, өзүң кабыл кылгын. Вакафа биллахи шахида деп, эй Алла, өзүң айткансың. Күбөлүк, эй Алла, өзүң эле жетиштүүсүң. Өзүң ушул, эй Алла, кылган, Акылбек акабыздын кылган, ушул энебиздин, атабыздын бүт салымдарын, эй Алла, өзүң билесиң. Кыямат күнү, эй Алла, аларга эселетип бергин. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار برحمتك يا ارحم الراحمين. Кудай Таала кабыл кылсын. اشرح صدري قرآن املأ قلبي.